Достор, ассалам алейкум, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн мен сиздерге мына ушундай шаардын сонун локациясынан сатыла турган 77-сериядагы төрт этаждуу домдон эки бөлмөлүү квартира жөнүндө маалымат берген атайын келип калдым. Бул жер ошо Горбания, светофор. Тактап айтканда, Масалиев жана ошондой эле Жеңишбек Шамшиев эки көчө кесилишет, светофор бар. Горбаниянын светофору десе, бул жерди баары эле билет. Могул жерде Ак Ниет деген маркет бар экен, туугандар, ошол жерге ориентирди аласыздар. Сатыла турган квартира ушул төрт этаждуу домдо, серия 77, так дареги Масалиева 88 деп издеп келе бересиздер. Достор, мына бул жакта вороталары бар, чип менен иштейт экен, кирип келе бересиздер. Детский площадкалары бар, парковочный местолору кенен. Сатыла турган квартира болсо, мына биринчи этаж, ушул эки комната угловой квартира сатыкка чыгып аткан кези. Байкаңыздар, парковочный местосы дагы кенен. Мына төрт тараптарга кеңири токтотуп кое бересиздер, ограждение болгон. Достор, келүү жолун түшүндүргөнчө, ушинтип атып сатыла турган квартирага дагы келип калдым. Сиздер биринчи этажга чыксаңыздар, ушул квартира сатыкка чыгып аткан кези. Биринчи этаж, эки бөлмө, сквозной планировкада. Негизи бул сериядан квартира издегендер көп, жайындасы салкын, кышындасы жылуу болот дейт. Кирпичный, коммуникация баардыгы центральный, техпаспорт бар. Бул жактан киргениңиздерде мына санузелдер отдельно болот экен. Могул жагы спальный, конок бөлмө, могул жагы дагы бир чоң бош орундук и сразу эле кухняга чыгып кетсеңиздер болот. Ооба, достор, коммуникация баары центральный, техпаспорту бар, ипотека жолу менен сүйлөшүп көрөсүздөр, если ала турган оюңуздар болгон болсо. Буюм тайымдар келишим түрдө дейт, потолоктору натяжной. Мындай буюм тайымдарын сүйлөшөсүздөр, эми келишип калсаңыздар, калтырып кетет, болбосо алып кетет, туугандар. Ээсинин номери экранда жазылуу. Баасын дагы ушу сиздерди сыйлап жазып коюп атам. Лайктан басып, сиздер дагы колдоп туруңуздар, жакшылыкка жакшылык дегендей. Бул жак болсо баарыңыздар билген, так, спальный. Мына паровой батарейкалар орнотулган, стояктары мына жаңы, айнек терезелери пластик решеткалар менен экен, себеби биринчи этаж, билесиздер. Ремонттору эми жакшы, мындай жашаса болот, эми кому как, бирок жашаса болот, ремонту жакшы эле, орто. Азыр эми баардыгын эле, баардыгы эмес, эми көбүнүн эле квартирасы ушундай эле ремонт. Көрүп эле жүрөбүз, байкап эле жүрөбүз, туугандар, сөзүнүн ачыгы. Эми кабыл этпесеңиздер, мына бош орундук менен кухняга чыгып кетейли. Негизи кухня деле эмес, өзү негизи балкон, 6 метрлик лоджия болот да бул серияларда, бирок хозяин балкон кылып койгон. Мына могул жерде чай ичип отурасыздар, паровой батарейкалар коюлган, холодильник төрт тарапта, жакшы. Айнек терезелер пластик решетка менен, гарнитуралар жасалган, газ бар, суу чыгат дегендей. Лайктан басып коюңуздар, тууган урук, дос жар, группа, бүт баардык тарапка жибериңиздер, алар дагы кирип көрүшсүн. Мына кенен, жакшы, сонун биринчи этаж, туугандар. Мына бул жактан ошо жол тарап деле көрүнүп турат, балдарыңыздар ойноп аткан болсо карап. Так, достор. Санузелдерине дагы кезек келип калды. Мына ванна, стиралка, Аристон. Санузелдин эми ремонт кылып атат экен эле, батарейкалар бар, жылуу болот. И бул жак баарыңыздар билген ошо ажаткана. Ошо санузелин жасап алыш керек экен, бирок канализациянын трубалары, суунун түтүкчөлөрү бирок жаңыланган. Оңой эле, бул кафель бастырып койсо эле болду, санузел бүтөт, эч кандай кыйын жери жок. Бир күндүк ишти ашып кетсе, 1-2 күндүк. Так, жакшы. Ээсинин номери экранда жазылуу. Негизи өзү бул серияда могул жер кухня болот да, кухняны нары жака чыгарып койгон. Мына газды көрдүңүздөр. Эми баасына келе турган болсок, бул сериядагылар өзү негизи кымбат жүрөт, локация дагы жакшы экен. Бирок айткан баасын эч ким сатпайт, баасын 70 000 доллар деп кое берип атат, себеп дегенде алуучу адам дагы түшүргүзүп алат депчи. Скидка болот. Ээсинин номери жазылуу, 70 000 доллар кеми бар. Лайктан басып коюңуздар. Мен болсо бул чыгарылышты жыйынтыктайм, сиздер болсо аракетти кылыңыздар.